Нормально, всех предупредили, уведомления везде, в мэрию, выводы всем вчера, позавчера Мы буквально вчера с ними согласовывали. Да, вечером оставляли согласовывали, да. уведомления. Вчера с ними вчера тоже согласовывали. согласовывали. Они все, ладно, наше дело предупредить точками, ну, так сложилось, что сегодня за нами буквально погодня была, да, как в фильмах, да, на Вот можно я раздам нашу резолюцию? Нам сейчас позвонили, сказали, что возбудили дело о захвате власти. В отношении вас? Да, в отношении нас, организаторов, возбудили уголовное дело. Можно я один себя оставлю? Один? Организатор кто? Организатор у нас альянс активистов, гражданских активистов. А вы кто? Можете представиться, пожалуйста? Меня зовут Тилекмат Кудайбергенұлы, организатор, которого задержали, Турусбеков Айдар. Только одного, да? Да, одного задержали. Ну, все транспаранты, все микрофоны, все у него были. Бізге еш нәрсе түсіндірген жоқ. Болған азыр бізге маалымат келді, ошол бийлик күчүнөн алуу деген жерендемен иш козголуп коюшту дегенчи. Биз деген шайлоого жол жок деген аталышта митинг өткөзүп атканбыз. Азыр кененирээк айтып кетейин. Ошол митингде ушундай сөздөр айтылмак. Мисалы үчүн азыр өзүңөр билесиңер 700 миллион бөлүндү. Азыр элдер согуштагыдай өлүп атат. Бизге бул митингди уюштуруу абдан кыйынга турду да. Өзүбүздүн уятыбыз деле ушул мына элдин баары ооруп атат. Митинг өткөзүш бизге аябай кыйынга турду. Туура түшүнгөндөр болду, туура эмес түшүнгөндөр болду, бут тосгондор болду да. Биз ошого карабай өзүбүздүн оюбузду айталы дегенбиз. Мына 700 миллион бөлүндү. Элдер согуштагыдай өлүп атат. Мына мен көчө көрдүм, роддомдо коридордо төрөп атышат. Больницага жетпей, больница салбай мына коридордо төрөп. Биз шайлоо болбосун деген жокпуз. Биз айттык, мыйзамдуу жолдорун билбесеңер келгиле биз айтып берели, кантип жылдыш керек шайлоону. Эч кандай чектөө киргизбестен эле өзгөчө кырдаал киргизсе болот деп. Ошо акчанын баарын элди азыр аман алып калалы деп атабыз. Биз элди аман алып калалы, андан кийин шайлоону канча кааласаңар өткөзө бергиле деп атабыз. Бул шайлоонун эң коркунучтуу жери бар. Элдин алсыздыгынан, азыр кабыргасы кайышып тургандан пайдаланып, кайра эле баягы 6-Созув эң коркок, эң жалтак, принциби жок саткындар келип кайра ошол күчүн элдин алсыздыгына пайдаланып, булар келип алуучу коркунучу бар. Элдер айтып атат азыр. Жок, булардын дагы убактысы узарып кетет деп. Эч кандай узарбайт мыйзам боюнча булардын. Булар деген ошол 4-октябрда элдин алсыздыгынан пайдаланат. Мына мени, жеке мени ушул митингге түрткөнү жаран катары. Өткөндөгү эженин жалгыз бой эне көчөдө калдым. Батирдин ээси мени ошо төшөккө интимге мажбурлап атат. Ошо акчасын төлөй албайм деген ошол кайрылуусу мен ушул митингге түрткү болду жаран катары. Биз ушул шайлоону жылдып тургула деп президентке кайрылалы дегенбиз. Азыр деген өлкөдө беспредел болуп кетти. Мына бүт коррупцияны көтөргөн балдардын баары, мамлекет деген балдардын баарына азыр иш козголуп атат баардыгына. Мына Айбек, ошол эле Айбек мырза, ошол эле Жапыкеев таможняны айтып чыккан канчалардын баары козголуп атат. Эмне деген эме болуп кетти. Мисалы үчүн ушундай учурдан пайдаланып айтып кетейинчи. Сооронбай Шарипович, биз силерди колдойлу деп атсак коррупциядан бүт жарандык активисттердин баарын азыр камап атат, иш козголуп атат да. Азыр 10 кишиге жолуксаң, алтоосу Кыргызстандан кетем деп атат. Башка жактан жарандык алам, буякта үмүт болбой калды деп атат да. Биз ошонун баарын болгону жеткизип коелу деп атканбыз баяктан чыгып турчу. Биз кишинин санын азайтып көчөт 10-чу управление МВД менен сүйлөшкөнбүз. Алар айткан, өткөрө бергиле деген. Бүгүн келип биздин организатор балдар кармап кетти, полный транспаранттар. Мына биздин резолюция эч кандай бийликти басып алуу жок. Болгону шайлоону гана жылдырып коюуну биз өтүнүп атканбыз. Эми бир гана биз айтып коеюн, эми өтө радикалдуу эмелерге барабыз. Бүткүл республика боюнча мезгилсиз шайлоо митингдерди уюштурабыз эмчи. Биздин колдогондор аябай көп болуп атат. Айтып коеюн, бизден 24 саатка созулган митингди эми уюштурабыз. Буюрса мындай беспредел болбойт демчи. Балдардын баарын кармап кетти азыр биздин ошого байланыштуу азыр биздин митинг учурап атат. Мына үзүгүлтүк учурап атат да. Аты жөнүңүздү айтып. Мен Тилекмат Кудайбергенұлы. делает свой, хоть малый вклад, элементарно, это же позор. Маленькие дети свою копилку вносят в борьбу с пандемией, а депутаты дома отлежат. Это же вообще неправильно. Надо выходить на работу, контролировать работу правительства, смотреть и дать в конце концов отчет по этим донорским деньгам. Куда они тратятся, куда тратятся. Официально вот на данный момент сейчас 320 с чем-то миллионов, я сейчас забыл, по пустякам бегаю, простите. Официально вот первым траншем они перевели 300 с чем-то, вот, потратили 166 из них грантовые. То есть мы это, нам они, мы по ним ничего не платим. Нам подарили, да, грубо говоря, простым языком, нам подарили 166 миллионов. Из них потратили, и то не потратили. Вон Минздрав, когда еще заявку давал на выделение им 20 миллионов, они еще до сих пор это не могут выделить. Элементарно в городе, вот вы сами же знаете же, рентген негде снять, везде очереди, 2500, 3500, это рентген, вы понимаете, это же
150 сомов он стоил рентген, легких вообще-то. Расскажите, пожалуйста, о том, как вам сегодня удалось доехать до этого митинга и как забрали ваши Это отдельная история. Спасибо всем сотрудникам службы безопасности, 10-го отдела, всем ребятам, все хорошо работаете. Действительно, мы оценили вашу работу. Если бы вы также работали с врагами нашего государства, мы бы давно вышли бы с коррупционной схемы, я так скажу. Ребята молодцы, каждый делает свою работу. Погоня была, вот, задержали нашего, одного из организаторов, вот. Хотя всех предупреждали, со всеми по 2 раза обговаривали. В принципе, никто не намекал, что будут задержания. Ну, так сложилось, что сегодня неожиданно так задержали. Нам удалось уйти. Разрешение от мэрии было получено. Нет, вы же знаете, наше конституционное право нам дает даже разрешение не спрашивать. Вы это прекрасно знаете. Да, мы просто предупредили, дали им уведомление. И их обязанность, наоборот, смотреть за нашей безопасностью. Не то, что за безопасностью вот этого Белого дома, а за нашей безопасностью. Это их работа. Но так сложилось, что они всегда смотрят за безопасностью Белого дома, а не за безопасностью граждан. Примерно сколько сторонников ваших было задержано? Половина. Можно сказать, половину. Количество можете сказать? Количество точно не знаю, телефон отключены. Вот Я не кто? знаю, да, Сколько кто по человек каким здесь причинам. нашли своих сторонников? Может быть, до 20, до 30 человек, может быть, да. Просто телефон отключен, может, по каким-то другим причинам отключены. Кто-то, может, побоялся, кто-то не вышел. Ну, тут по-разному. Ваши транспаранты тоже забрали? Ну, там все было, маски были, мы хотели, все у нас предусмотрено, никаких признаков, ну, как, мы все хотели тут, как положено, все закрыли бы, ленточкой, все у нас, все имелось, и антисептики, маски, ленточки, чтобы люди знали, чтобы левых никого не было. Мы, наоборот, нас попросили сократить количество, мы сократили до минимума, максимум собралось человек 50-60. А так изначально было больше, конечно. Расскажите, пожалуйста, подробнее, где они вас ждали уже, где они вас определили? Ну, тут как я они- не знаю, как они работают. Я их работу не Нет, знаю, вы честно. с Я ними не где сотрудник, я сегодня не утром знаю. встретились? Ну, встретились, ничего, Как он все обговорили, ехали сюда, и один наш друг, то есть нам сообщили, что его задержали, короче. Вы этого не видели? Да, и нам за нами тоже была, ну, мы ушли. Спасибо всем сотрудникам, работайте хорошо. Только во благо народа, пожалуйста, работайте, а не во благо определенных лиц. Вот самое главное. Работа любого сотрудника правоохранительных органов – это защита граждан. 연마세.
Buyoqqa jolug'ishga kelayotgan. Gel dost. Telefonunu al da al dedim. Көчөдө кетип бараткан жөндөн жөн жарандарды кармап салып кетип атышат азыр. Hazır hemen. Gel kele bak geliyorum. Пресс адаммын мен. Жоқ, пресс екенін сөйлеп жатырмын, ошо бутада уже ақырын кетіп қарадым. Пресстен Ар кимдин конституциялык укугу тыйыш чогулууга. Ким берди силерге ошондой буйрукту? Мына баарын бирден кармап кетип калдыңар. Жооп бересиңер ушул кылыгыңарга. Баштаушы, ана көрөсүң. Мындай кылбаштар. Ошону коопсуздугун камсыз кылып бергиле депчи. Анан өзүңөр байкадыңар мына анда коопсуздугун камсыз кылуунун ордуна тескерисинче булар колдордун баарын кайрып, бир топ баланы автобуска салып, жөн жерден булар эч нерсе сөз сүйлөй элек деле, эч нерсе кыймыл кыла элек деле, баарын бирден сүйрөп туруп, автобуска салып туруп, колун бурап туруп, отделениеге алып кетишти. Азыр эми жардам берген аракетин кылабыз. Бирок бул жерде бир нерсени айтып кетиш керек. Ушундай нерселерден башталат да элдин быжырына тиет бийлик ушинтипчи. Ушундай нерселерден башталат. Ар ким өзүнүн укугун толук
жүзеге ашырууга шарт түзүп бериш керек мамлекет. Булар тескерисинче биздин оозубузду бууп, биздин кыймылыбызды бууп, тынч чогулушта болгон укугубузду бууп атат да. Сондуктан менин оюмча бул абдан мындай терс көрүнүш. Бул элдин жинине тийген, элдин быжырына тийген көрүнүш да. Токтотуш керек.